Ошо эмнеге текшересиз, ошо айтсаңыз, эмне максатта? Рядовой мероприятие барбы? Рядовой мероприятие жок. А эмнеге текшердиңиз же сизди текшер, ар кайсы машинаны эле токтотуп текшер деп атабы? Сиз тем более карасаңыз, кайсы жерде турасыз? Повороттун түбүнө туруп алып тосуп атасыз. Это нарушение. Мына карасаңыз, мен анткени телефонум баары тартып атат. Мына карасаңыз, мына машиналарга кандай тоскоол жаратып атат, көрүп атасызбы? Жок. Айтыңыз, сиз эмне үчүн мени токтоттуңуз? Без причины токтотуп атасыз, туурабы? А без причины токтоткон — это сиз жактан административное правонарушение болот. Анда токтоттуңуз, документ текшериш үчүн, эме, штраф текшериш үчүн сизде обязательно кагаздар болуш керек, же рейдовый мероприятие, же могу машинага ориентир бирдеме болуш керек. Ориентировка жок мында. Эртең мени без причина токтоткон үчүн эртең сиз анда мыйзам алдында жооп бересиз. Кандайсыз? Без причина токтоткон үчүн эртең сиз анда мыйзам алдында жооп бересиз. Эмне боюнча жооп бересиз? Мыйзам алдында жооп бересиз эртең. Жок, байке. Не соответствуете своей профессиональной этике, туурабы? Без причина токтотконуңузду күнөөңүздүн мойнуңузга аласыз. Экинчи аны токтотпойсуз, айтпайсызбы? Экинчи аны токтотпойсузбу? Хорошо, токтотпойм. Эме менен эле токтотобуз, факт менен эле. Жок, экинчи без факт болгондо токтотпойсуз, туурабы? Туура, ооба, токтотпой керек. Все, мейлиңиз анда. Все, макул. Давайте.